Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмырза Эргешев, номер 7. Ассалому алейкум, урматтуу министрдин орун басары! Биринчиден, рахмат айткым келет, анткени өткөн жыйындардын биринде маселе көтөрдүк эле, апамдын каттамасы деген. Ошол жерде адамдар нан таап атат, тиричилик кылып атат, канча кредит алып алгандар бар экен. Мартка чейин көчүп кеткиле деген экенсиздер, бирок күзгө чейин убакыт бергиле деп сурандык эле, ошону аткарыпсыздар, күзгө чейин убакыт берипсиздер, туурабы? Чоң рахмат. Бул айкөлдүк эми шарт түзүп берсеңиздер, жер таап берсеңиздер, көчүп, анткени бул деле бренд болуп калды, көп адамдар атайын барып ушул жерден тамактанып келишет экен. Экинчиси сунушум, мынау новостройка деп коет, жаңы курулуштар, Бишкектин чет жакасындагы кээде ушундай курулуштар болот экен, жолдорду курат экенсиздер, кууш курулуп атыптыр да, мындай тар курулуп атат. Эми ошо тар 10 километр курганчакты кенен кылып туруп, бир 5 километрден куруп, бирок жакшы бир жолдорду куруп алсак, жакшы болот эле. Анткени эртедир кечтир баары эми шаарыбыз болуп калды да, шаар деген атка татыктуу болуш керек да. Ушул жагын эске алсаңыздар, сураныч. Мага да кайрылып атат да, эми чампалап узун кылып куруп атат, бирок эми эки машина араң батат дейт, жол деген аты болбосо кыйналып калып атабыз деген маселе айтып атат. Ушуну карап көрсөңүздөр. Анан үчүнчүсү, айтылбадыбы, 1 километрине мына Балбай Батыр менен Караколго чейинки жол 1 600 000 доллар болуп атабы? 1 400 000. Жакында эле президентибиз айтты да, баягы Ош менен Кыргызстандын эки аймагын бириктирген экинчи жол боюнча аябай кымбат алып алган, кымбат курулуш болуп калды депчи. Мындай дүйнөдө андай эмес, дүйнөдө арзаныраак, бирок биз кымбат куруп атабыз деп. Бул кандай болуп калды эми? 1 400 000 дүйнөлүк стандарт боюнча туура элеби? Мисалы, кошуна мамлекеттерде 1 километр канча акча менен бүтөт, ушуну айта аласызбы? Негизинен бизде бекитилген баягы РИК деп коет, эми ошол бекитилген смета менен эсептелип чыгарылат курулуштар. Анан негизи курулуштарды эми 1 километрди баягы орточо мынча деп айткан дагы оорураак болуп калат, анткени ар бир жолдо трубалардын санына жараша, көпүрөлөрдүн санына жараша, андан сырткары жер кыртышына жараша ар кандай болот. Бирок бул негизи дүйнөлүк практикага келгенде 1,4 миллион доллар кымбат эмес. Бир тактап бериңиздерчи мага. Мен сизге берейин, Казакстан канча бүтүрөт, Өзбекстан канча менен бүтүрөт? Анткени президентибиз асмандан алган жок да, президентибиз өзү айтып атат, дүйнөлүк бааларга караганда бир топ кымбат, эки үч эсе дегенге чейин айтты окшойт менимче. Бул өтө чоң маселе да. Анан экинчиси, кечээ мен көзүм менен көрүп келдим Суусамырдагы жолду, мага кайрылышкан болчу. Азыр ошол жанагы жыртык журтуктан, тешиктерден качабыз деп атып, бетме бет сүйүшүп алып өлгөндөр болуптур өткөндө. Кабарыңыз бар бул боюнча. Ошол эле мезгилде мындан ары жеке компаниялар эмес, ушул транспорт министрлиги жолду курат деген позицияны да билдирди мамлекет башчыбыз. Буга ким жооп берет? Мейли, эми ким жооп берет? Мисалы, чет өлкөдө бирөө музга тайгаланып жыгылып калып, мэрияны сотко берген, ушул музду тазалап койбогондугу үчүн мен жыгылдым деп. Канча да кымбат акчага ошону жеңип алган мэрияны, мэрия компенсация кылып берген. Ал жерде адам өлүп атат, техникаларды айтпай эле коеюн. Эми канча тетиктер сынып деле кетип атса керек, эми аларды биз билбейбиз да. Ушуга ким жооп берет? Суусамырдагы акыбал. Өткөндө мага телефон бирөө чалганынан, эми көзүм менен көрүп келейин деп барып, көзүм менен көрүп келдим, мына Парижден эле тегерек экен. Эми жол деген аты калыптыр, болсо тамтыгы чыгып бүтүптүр бир жолу, адамдын жыртылган кийимине окшоп. Нуржигит Кадырбекович, биринчи сурооңуз боюнча жооп берип коеюн. Бул жана апам каттамасы боюнча, бул действительно бренд болуп калды. Биздин көчүрөлү деп аткан себебибиз, анын түбүнөн темир жол өтөт, темир жол абдан жакын өтөт. Андан сырткары биздин темир жол менен, өзүңүздөр жакшы билесиздер, Кумтөргө, башка жака көптөгөн материалдар ташылат. Темир жолдун түбүндө алар жанагы ямаларды казып алышкан, ошол себептүү көчүрөлү деп атабыз. Ал жана Чолок айылынын кире бериш жагынан, кире бериш жагында сол жагынан жер берилип атат. Анан сиз айткандай күзгө чейин. Баягы тегерекке чейинби? Тегеректен өткөндөн кийин прям айылдын, анткени айылдан алыстабайбыз деп атат. Эки жерди берип атабыз, ошол өзүнүн эле айылдын эле берки кире бериш башында, бирок сол жагында темир жолдон алыстатып. Бул бир варианты. Экинчи варианты, эгер макул боло турган болчу болсо, жанагы объездге чыккан жагында да Чүй областтык жергиликтүү бийлик менен сүйлөшүп, алар дагы жер бөлүп берип атышат. Ошол жерге жанагы жүгөрү саткандарды баарына жер бөлүп, биз Минтранс проектисин чийип атабыз, кирген чыккан жолдору менен асфальттап берели, ошол жерге мындай бир современный кылып, өзүлөрү жайгашкандай кылып. Бирок жер баягы жергиликтүү бийлик тараптан берилген атат. Бул маселени чечүү боюнча. Экинчи, Суусамыр боюнча мен айтып кетейин. Бул жол 2000-жылдары реконструкциядан өткөн, андан бери 20 жылдан ашык болуп калды. 7 жылдан кийин биз капиталдык оңдоо өткөрүп, үстүңкү катмарын алмаштырыш керек болчу. Тилекке каршы, акчанын, каражаттын аздыгынан алмашыла элек болчу. Бул көп каражатты талап кылат. Биз азыр эми ямочный ремонт башталды. Баягы погода бузулуп кеткенине караганда токтогон. Биз да барып, мен да барып көрүп келдим. Жолдун абалы боюнча биз азыр эми пока ямочный ремонт жасайбыз. Суусамырдын ичин, Төө ашуунун эки бети боюнча иштер жүргүзүлөт. Ал эми жанагы айтып кеткендей, ошо 7 жылдан кийин капиталдык ремонт жүрүш керек болчу. Бизге жолго буга чейин акча где-то 1,5 миллиард сомдун тегеретесинде бөлүнсө, бир 2 жылдан бери бизде 8 миллиард сомго чейин бөлүнүп атат. Бирок маалымат катары айтсам, жалпы республика боюнча 34 000 километр жол бар, анан 19 000 километр бизде. Былтыр 673 километр жол асфальттадык, мурдагы жылы 486 километр жол асфальттаганбыз. Быйыл 1000 километрге чейин жеткирели деп атабыз. Чындыгында көп бузулган жолдор бар, биз колдон келишинче оңдогонго аракет кылып атабыз. Бирок жанагындай көп бузук жолдор бар, аны моюнга алабыз. Бирок 34 000ден 19 000 эле силерге караса, калган жергиликтүү 15 000ге кимге карайт? Бул жанагы жергиликтүү бийликтерге карайт. Биз былтыркы жылы 300 километр жолду өзүбүзгө өткөрүп алдык. Анан быйылкы жылы дагы ошо иштер бизге бөлүнгөн каражаттын көбөйүшү менен ошол жана айыл өкмөттөрдүн да жолдорун өткөрүп алуу боюнча иштер жүрүп атат. Өткөзүп алыш керек, анткени айыл өкмөт болгону защищенный статья деп коет, айлыктарга гана бюджети бар да. Өнүккөнгө, мен кечээ Таш Көмүргө барып келдик, өнүккөнгө, курулуштарга 15 гана миллион экен, калганы бүт баардыгы айлыкка кетет экен. 15 миллионго бир шаардын жумурусу жук болбойт да, жумурга жук болбой калат. Ошон үчүн өзүңөргө алганыңар эле жакшы го. Биз чекесинен алып атабыз. Алыңыздар, алыңыздар, анткени аларда техникалык күчтүктөрү да жок, адистер дагы жок, жөн эле атын ошолорго карайт, анан жүрөбүз да биякта. Техника боюнча дагы, Нуржигит Кадырбекович, былтыр 297 техника алганбыз. Быйыл мына бюджеттен дагы акча карап берип, биз 453 техника алган атабыз. 3 айдын ичинде Кыргызстанга 453 техника келет. Буюрса, техникалык абалыбыз жакшыра турган болчу болсо, жана президент айтып кеткендей, транспорт министрлиги өзүнүн күчү менен көбүрөөк жолдорду салганга мүмкүнчүлүгүбүз ачылат да. Президентибиз айтты, мындан ары Минтранс курат жолдорду деп. Бирок айтып атпайсызбы, тендер жарыялап, дагы деле Балбай менен Караколго чейинки жолду тендер менен беребиз деп атасыздар. Кандай болот же тендерге өзүңөр да катышасыңарбы? Жок, бул мындай да, бул жанагы эл аралык донордон алып атабыз да, ал жерден ачык тендер өтүш керек, бул биринчиден. Өзүңөр катышсаңар болобу тендерге? Иә. Минтранс өзү дагы. Минтранстын Кыргыз Автожол ишканасы катышса болот, андан сырткары ата мекендик компаниялар дагы катышса болот, эгерде жооп берсе. Анда мен ушул суроону берейин деп атканмын да. Ушул Балбай баатыр менен Караколго чейинки жолду курууда ким курат, жеке компанияларбы же Минтранспы? Ал жолду жеке компаниялар курат. Ал эми Балыкчы, Бөкөнбаева, Караколдун участкасын биз өзүбүзгө алып, Минтранс куруп атат азыр. Демек, эл аралык донорлордон грант же кредит алып кура турган болсок, анда ал тендер менен Минтранс курат деген гарантия жок. Ооба, биз Минтранстын компаниясы катыша алат. 297 техника алыпсыздар, дагы алат экенсиздер. Эми кеп техникада эмес, ошону кандай пайдаланышта да, жаңы технологияларды. Мисалы, кечирип коюңуз, мен салыштырсам, туура эмес салыштырсам, катуу тийсе, биздин жолдор баягы бөлкө нан бар го, бөлкө нан, ошону баягы кесиндисин эле нан май сыйпайт эмеспи, ошондой эле болуп калып атпайбы. Үстүнө май сыйпап коюп атабыз, лентаны кыркып коюп атабыз. Бир жылдан кийин мына Байтиктегилерге окшоп видеолор жөнөтүп атат, мына бир жылга жетпей бузулуп атат деп. Кара Кулжа, Ала жол деле ошондой болуп атыптыр. Ушуларды бир карап коюңуздарчы, анткени биз кимди алдап атабыз? Өзүбүздү эле өзүбүз алдап атабыз да. Эми албетте, бул сизге бир айып койгон жерим жок, бирок эми ушунча чоң компания, ушунча чоң техника, ушунча чоң адамдар, адам составы бар, контролдош керек да. Контролдосоңуздар, келип келип сөз кимге тиет? Сизге тиет, жетекчиңизге тиет. Текебаев деле мыкты эле мырза, бирок азыр ошонун кемчилдиги катары бааланып атат бул маселе. Керек болсо, ГКНБнын төрагасы деле айтты окшойт, Минтранс салган жерлерди кайрадан, жолдорду кайрадан оңдоп атабыз деген сөздү, эгер адашпасам. Макул, ошол эле мезгилде мына Хово үлгүсүндөгү автомашиналардын, жүк ташуучу машиналардын ээлери, айдагандар митинг кылып атат. Анан биз кредитке алып жол салып атсак, тигилер митинг кылып атса, бул маселе кандай чечилет? Мен жаңы эле ошол митингден келдим, ошол оор жүк ташуучу айдоочулардыкынан. Бул боюнча биздин Минтранс боюнча биз жумушчу топ түзгөнбүз карап чыгуу боюнча. Бирок жолду негизи мен аларга да түшүндүрдүм, негизи оор жүк ташуучу унаалардын салмагы, жанагы октук нагрузкалары, бул именно жолдун салганына жараша бекитилет. Ошол себептүү мен аларга да түшүндүрүп бердим, бул мыйзам бар, ошол мыйзамдын негизинде, мыйзам менен жөнгө салыныш керек. Сиз айткандай, биз абдан чоң кредиттерди алып атабыз, бюджеттен да чоң акчалар кетип атат, жолдорду салып атабыз. Ал эми жолдорду ошо ашыкча жүктөлгөн автоунаалар да талкалап атат. Ошол себептүү биз алар менен жанагы алардын кайрылуусу боюнча жумушчу топ түзүп жана политехникалык университеттин кызматкерлери, биздин жол долбоорлору илимий институттун да кызматкерлери менен азыркы мезгилде ошол Хово машинелеринин жолго келтирген жанагы жолдо жүрүүсү боюнча веске тартып туруп, чогуу бир комиссия иштеп атабыз, жыйынтык чыгарып берели деп туруп. Канча тонна алардыкы, жанагы Хово үлгүсүндөгү автоунаалар негизинен бул карьерный автоунаалар болуп эсептелинет. Ошол карьерлерде гана иштеш керек, туурабы? Өзүлөрүнүн салмагы да абдан оор, булар 16 тонна болот. А негизи уруксаат берилген жалпы салмагы 25 тонна. Башкача айтканда, Ховолордун жүк менен иштөө уруксааты 9 тонна эле болуп эсептелинет жана ашыкча салмак ошо жолдорду талкалап атат. Дагы бир суроо. Мисалы, бул эми, кудайга шүгүр, эки тилкелүү эмес, төрт тилкелүү жол болот окшойт. Мындан ары ушундай бир концептуалдуу, принципиалдуу чечим кабыл албайсыздарбы? Жол курсаңыздар, кенен куруңуздар, болбосо курбай эле койбойсуздарбы? Мисалы, Ташкентке барасыңбы, Алматыга барасыңбы, Карагандагабы, Намангенгеби, баардыгынын жолдору кеңири. А биздин борбор шаарда эмне үчүн пробка? Жолдор башынан тар пландалган. Мейли, эми бул Советтер Союзу ушундай пландап коюптур десек, мына түштүк магистралдын өйдө жагы жаңы, биз азыр Кыргызстан салып аткан, жаңы нолдон баштаган шаары, ал жакта деле жолдор тар. Эмнеге мындай сараңдык, ач көздүк кылып атабыз? Токумдай жер болсо эле, бул мэриянын дагы адресин айтып коеюн, аны сата коюп эле, анан андан киреше таап, сатып сатып кетип калат экен. А жолдор тар, дагы деле пробка, адамдардын жашоосу кыйын болуп атат. Мага бир ташкенттик орус аял айтты да: «Мен Бишкекте деле жашай бермекмин, мага долбоорлор менен иш болсо боло берет, бирок жолуңар тар, постоянно пробка, бул жакта жол кенен», — деп атат да. Ошону бир чечим кабыл алыңыздарчы. Ушул Ангерен менен Ташкентке баратсаң дагы жолдор кеңири, мына Алматыга баратканда деле жолдор кеңири. Ушу бизге келгенде эле өзү мындай айкөл элбиз, кенен эле элбиз. Ошону бир сөз бере аласызбы? Мындан ары бир кенен жол салабыз, болбосо салбай эле коелу деп эле айтып коюңузчу. Биз негизги азыркы мезгилде сизге жана айтып кеткендей, долбоорлонуп аткан жолдорубуздун баары 20 жылдык расчет менен, прогноз менен салып атабыз. Ошол себептүү жана Ысык Көл айланма жолун жана Балыкчы Баканбаевандагы төрт полоса кылып атабыз. Бул жолдорду да төрт полоса, жанагы Баканбаева Караколдогу төрт полоса менен долбоорлонуп атат. Сиз туура айтасыз, биз дагы ошо келечектеги автомобилдердин санынын көбөйүшүн эсептеп, баардык кийинки салган жолдорубуз категориясын жогорулатып, тилкенин дагы туурасын чоңойтуп атабыз. Эми сөздү суроолор. Ал эми жана сизге кечирип коюңуз, жана шаардын иштери боюнча эми менин оюмча, жеке оюмча, бул бизде жер менчикке кеткен. Ошол жерди участкага бөлгөндө, ошо жолго калтырганда, негизи көп башка жактарда, өзүңүз жакшы билесиз, биринчи жолдорду, анан инфраструктураларды проектировать этип туруп салына турган болчу болсо, чоң чоң жолдор салынмак. Анан мен сизге кошулам, шаардын ичиндеги жолдор чоң долбоорлонуш керек. Борбор шаар болсо мактанып атсак, Бишкегим дүйнөдө эң сонун шаар деп ырдап атсак, анан мына жерде жол коопсуздугу боюнча жооп бергендер барбы? Жок. Ошондой болсо дагы, кулагына күмүш сырга, Ош Бишкек жолуна дагы аттагандар билет. Өзү эки тилкелүү жол, туурабы? Бир жагы бул жака кетет, экинчи жагы карама каршы. Ортосунда дагы бир тилке бар да, өздөрү таап алган. Ортосунда жүргөндөр бар, мындай алдымдан чыккан адам өзү буйтап өтөт дегендей. А шаардын булуң бурчунда турат мына биздин гаишниктер. Ошондон көрө аркасынан түшүп, ушунун аркасынан бир акция кылбайбы, ушуну бир жеткизип койгулачы. Тигил протоколдук тапшырманы бул жерде бере албасак керек, ошондой болсо дагы кулактар менен угуп атса керек, мага маалымат даярдап берсинчи. Кадимкидей эле аркасынан түшүп, катуу катуу чараларды көрбөсө, көп адамдар ушу трассаларда өлүп атат. Мен өзүм бир эки жолу айдап, көп узак айдабайм, бирок Ошко айдап келгенде төбө чачым тик турду. Ортодо мындай коркпой эле айдап өтүшөт да, өзү буйтап өтөт дегендей кылчу. Дагы бир, чындыгында үч линия, ал эки линия эмес, де факто үч линия. Ошону караган адам жок. А мына шаардын булуң бурчтарында турушат, таяктарын көтөрүп алып. Андан көрө ошол жактарда иштешпейби? Анан дагы бир маселени көтөргүм келди эле, бирок эми сөздөр көбөйүп кетти окшойт. Макул, анда эң башкысы сапатка көңүл бөлүңүздөр, макулбу? Сапатка көңүл бөлүңүздөр. Чоң рахмат. Бир мандаттуу Ош шайлоо округунан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмырза Эргешев, номер 7.